Акыркы 15 жылда энергетика тармагына сырттан 137 миллиард 87 миллион сом насыя алынган. Курманбек Бакиев өлкөнү башкарган 2005-2010 жылдары 9 миллиард 296 миллион сом карыз алынган. Роза Отунбаеванын президенттик башкаруусу тушунда 3 миллиард 416 миллион сом. Алмазбек Атамбаев президент катары иштеген 2011-2017 жылдар аралыгында энергетика тармагына эң көп карыз алынган. 98,7 миллиард сом. Сооронбай Жээнбеков кезинде 26,3 миллиард сом сырттан насыя алынган. Учурдагы президент Садыр Жапаров иштеп жаткан убакыттан бери энергетика тармагына бир сом дагы насыя алынган эмес. Энергетика тармагына тыштан келген насыялардын басымдуусу Кытайдын Эксимбанкынан алынган. Насыялардын негизги бөлүгү датка кемин электр өткөргүч линиясын курууга, Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоого жана Токтогул кесин реабилитациялоого жумшалган. Соңку 2 жылдан бери сырткы карызды төлөө Кыргызстандын тарыхындагы рекордтук көрсөткүчкө жетти. 2021 жылы мамлекеттик тышкы карызды тейлөөгө 29,7 миллиард сом бөлүнсө, 2022 жылдын жыйынтыгы боюнча 22 миллиард 113 миллион сом төлөнгөн.